Саламатсыздарбы, «Келечек» турак жай кооперативинин жалпы мүчөлөрү! Бизде бүгүн сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп турсаңыздар, кезектеги мүчөлөрүбүзгө үй алуу тууралуу уруксат беребиз. Алардын эмоцияларын, алардын сүйүнүчтөрүн сиздер менен чогуу биргеликте байкайлы. Алло, Бактыкан эже, саламатсызбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, эжеке? Жакшы, шүгүр, жакшы. Биз сизге «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып атабыз. Сүйүнүчтүү кабар, кудай буюрса. Ой, оозуңа май кагылайын, а. Кандай кабар деп ойлойсуз? Жакшы да, үй караңыз деп отурам да. Сүйүнчү, эжеке, анда очередиңиз келди. Рахмат, сүйүнчү. Өзүңүз каалаган үйдү кайсыл жактан алайын деп атасыз? Мен өзүм эми жанагы жактамын да, Раздольный жакта, аэропорт жакта караймын да эми. Анан дагы бир суроо берсем болобу? Ооба, болот. Участок алсам да болобу? Болот, эжеке. Сиз бирок үйгө деп договор түзгөн экенсиз, э? Ооба да, үйгө десем, үйлөр жаман кымбат да, өзүбүз кошуш керек. Анан кийин өзүм ойлонушам да дагы. Эгер менин акчама жараша үй чыгып калса, жакшы болот. Канчага чейин караш керек? Ошо договорго канча сумманы белгилегенсиз, ошол суммага карайсыз да. 2 миллион, 2 миллион да. Бишкектен эле алайын дейсиз, э? Күнүчү. Бир ай, Бактыкан эжеке, бир ай убакыт берилет. Бир айдын ичинде ошол өзүңүз каалаган, жактырган үйүңүздү алып, документтерин биздин юристтерге келип текшерсеңиз болот бир ай ичинде. Макул, рахмат. Сүйүнүчтүү кабарыбыз жактыбы, эжеке? Жакты да, жакты да. Ишенбей, көптөр алдап кетет дегендерге дагы сабыр кылып отурдум да. Ошол жумушубузду түшүнгөнүңүз үчүн рахмат, сабыр кылып күткөнүңүз үчүн рахмат. Буюрса, жакшы үй табасыз деген ишеничтебиз. Рахмат, айтканың келсин, ишиңерге ийгилик, өмүр берсин кудайым. Рахмат, эжеке. Макул, ден соолукта болуңуз. Сизге да рахмат. Мейли. Үй издей бериңиздер. Макул. Рахмат. Макул. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кыдырова Айнур эжеке, сизби? Ооба. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, эжеке? Жакшы. Биз сизге «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып жатабыз. Кубанычтуу кабар сизге. Кандай кабар деп ойлойсуз? Очередиң келди го. Сүйүнчү, эжеке, анда сизге кезегиңиздер келди, эже. Өзүңүз договордо канча сумма көрсөтсөңүз, ошол сумманын тегерегинде үйлөрдү бир ай убакыт беребиз сиздерге. Үйлөрдү карап, өзүңүзгө жаккан үйдү документтерин алып келип, биздин юристтерге текшертсеңиз, толук түрдө болот. Рахмат чоң, рахмат. Биздин жумушубузду дагы туура түшүнүп, сабыр кылып күткөнүңүздөргө рахмат, Айнур эже. Рахмат сиздерге да. Буюрса, жакшы үйлөрдөн табып, тандап алыңыз, биз сизди күтөбүз. Рахмат, рахмат. Макул, эжеке, саламатта болуңуз. Саламатсыздарбы? Алло, жакшы. Шаимова Раиса эжеке бекен? Ооба. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, эжеке? Жакшы, шүгүр. Сизге «Келечек» турак жай кооперативинен байланышып жатам, Раиса эже. Буюрса, сүйүнүчтүү кабар. Кандай кабар деп ойлойсуз? Сүйүнүчтүү кабар болсо, ошо менин очередим жетти да. Сүйүнчү, эжеке, Раиса эже, сүйүнчү сизге. Рахмат, рахмат. Буюрса, кезегиңиз келди. Жакшы, рахмат. Бир ай ичинде каалаган үйүңүздү карап, документтерин биздин юристтерге текшертсеңиз болот. Рахмат, рахмат. Сабыр кылып күткөнүңүз үчүн, биздин жумушубузду түшүнгөнүңүз үчүн сизге чоң рахмат, Раиса эже. Ооба, мен ыраса түшүнүп, баягы жүрөгүмөн ошо сезип күтүп жүрдүм да. Сабыр, сабыр деп, мен окшойт телефонду эле чалбадым, анча мынча гана кирип коет элем. Бүгүн ошол офисиңерге барып келатат элем, эмне болду экен деп. Анан олор неме болсо айтышат деп ошентти. Рахмат, оозуңарга май, ишиңер илгери болсун. Рахмат, Раиса эжеке. Көптөгөн ошондой үй алам деп жүргөн адамдарга ошо үйлөрдү алып берип, ушу максатыңарга жетип, ошолордун жакшылыктарына неме боло берсин эми. Силердин анан үй ичиңерге ошо тынччылык, аманчылыкты каалайм, ошо ден соолугуңарды каалайм, ишиңер илгери болсун. Мен баягы баардыгы жоюлуп кетип атат дегенде дагы ошо жок. Мүмкүн эмес деп эле ушу ишеним менен ушу жашап келатам ошо. Мына, кудай кааласа, максатка жетиппиз. Рахмат, Раиса эжеке, түшүнгөнүңүзгө. Сиз кайсыл жактасыз, Бишкекте элесизби? Мен немеден да, Ноокаттан да, баягы Сонунбүк, Эламан, баягы Замира, Замир, ошолорго салам, Айнурага, бияктан баардыгына менен жакшы тилектерим. Мына, жаңы жыл келатат, жаңы жылга жаңы ийгиликтерди, жаңы жетишкендиктерди каалап кетем. Ошо ойлогон оюңарга, максатыңарга жеткиле. Рахмат, Раиса эжеке. Көпчүлүктүн ошо тилек максаттарын орундатып, ошо ишиңер алдыга жылып жүрө берсин. Чоң рахмат. Эч качан ушуңардан тайбагыла. Сүйүнүчүбүз, кабарыбыз жактыбы, эжеке? Ой, жакты да. Жаңы жылга сизге жакшы жакшы жаңылык болуптур, эжеке. Ооба, өзүм дагы күтүп атканмын. Ошо жакындап калды, жакындап калды, айтпай керек деп жүрөгүмөн сезип атканмын да. Раиса эжеке, кайсыл жактан алайын дейсиз үйдү? Оштон алайын дейм эми, карайм да эми. Жакшы үй жолуксун анда сизге, Раиса эжеке. Чоң рахмат биз менен иштешкениңиз үчүн. Буюрса, издей бериңиз. Ооба. Макул, саламатта болуңуз. Издей берсем, ошо мисалы үчүн үй табылып калса, сразу эле болот да немеси? Ооба, документтерин алып келип, биздин юристтерге текшертесиз. Арестте болбогон таза документтер, кызыл китеби болуш керек сөзсүз түрдө. Биздин юристтер өздөрү текшерип, сиз үй тапсаңыз эле, эми оформлениясын өткөрөбүз сизге. Майли, рахмат, чоң ийгилик каалайм силерге. Рахмат, Раиса эже, сизге дагы чоң рахмат. Рахмат. Көрүп турганыңыздардай, «Келечек» турак жай кооперативи өз ишмердүүлүгүн дагы да болсо улантууда. Биздин кезектеги мүчөлөрүбүз, кудай буюрса, сиздерге дагы кезек келип насип этсин. Ал алдыңкы күндөрдө сөзсүз түрдө келет. Ал эми биздин «Келечек» турак жай кооперативинен маалымат алып, үй алам дегендер төмөндөгү номерлерге байланышсаңыздар болот. Биздин эшик сиздер үчүн ар дайым ачык.